Саламатсыздар, арбаңыздар қыдырлы қырғыз жұртым, егемен елім. Қырғызда қорқын қоғыш көрінеді, қошо менен беш көрінеді деген қызықты сөз бар. Адам баласы жарылғандан тарта ушыл күнге чейін өзіменен қошо ерішіп келген сезім бұл қорқу сезімі. Илимпоздордун айтымында анын түрлі жақтары бар, арғандай түрлері бар дегендей. Қай бірі биіктіктен қорқса, қай бірі жануарлардан қорқып, қандайдыр бір қырдалдардан қорққан түрлі түрлерін айтып келшеді. Біз бүгін шул қорқуының табиаты, аны жеңсе болуы, жана қандай болады, аға қауылған адамдардың тәжірибаларын менен бөлішіп, біз менен бірге болыңыздар демекшіміз. Көрөңгөлүү кеп куралы ашыгып, көтөрүлүп бийик болсун зоболо. Толкуп ташып топ жыйынды чакырдык. Толуктардын ток шоусу ободо. Көрсөтүүбүздү баштан аяк ыргак күү менен колдоп коштоп, Акак комузчулар ансамбли. Кош келиптир. Көрсөтүүнүн серепчилери менен тааныштырайын. Ооган согушунун ардагерлери Рысбек Баястанов жана ошондой эле Мырзабек Усаров агайларыбыз. Чыгыш адабияты жана искусствосу басма компаниясынын редактору, жазуучу Абдымамбет Сариев агайды студияга чакырабыз. Абдагай, студияңызга куш келипсиз. Куш бак болуңуздар. Адам таануу маселеси, бул адам жаралгандан баштап эле келаткан нерсе экен. Ошонун баягы эпкини дейбизби, же болсом же кырдал ошого түртүп атабы, же балким ошол адамдардын өзгөрүүсү ушул нерсеге алып келет, айтор биз дагы адам таанууга көбүрөөк көңүл бурууну туура жетип атабыз акыркы күндөрү. Ошол бүгүн коркуу сезими деп айтып атканыбызда бекер эмес, анткени жашоодо ар кимибиз ар кандай кырдаалга, биздин көрүп аткан көрүүчүлөр дагы студияда отурган ар бирибиз деле мындай сезимге кептелгенбиз, туш келгенбиз, аны айрымыбыз жеңгенбиз, айрымыбыз жеңилгенбиз дегендей. Бирок ошол нерсенин баардыгы адамдын жашоосуна чоң таасир эткендиктен алып чыгып атабыз да, анан чүү деген эле сурооштон болсун агай. Коркуунун булагы кайда, каяктан жаралат, же ал өзүбүздө жаратып алабызбы, кандай? Бул боюнча психологдор изилдеп жүрүшөт. Эми биз өзүбүздү дүйнө тааным боюнча айта турган болсок, мисалы мен жанатан бери аябай эле коркуп отурдум темага байланыштуу. Бул жакта турган студенттер тургандардын баардыгы булар сыноо мөөнөтүндө турат. А мен коркуу мөөнөтүндө турам да, коркуп турам. Эгер сөзүмөн жаңылып каламбы, уят болуп каламбы, таппай каламбы деп деген коркунучтар турду да. Ошон үчүн мен Кудайга жалынып, мен сөздөн адаштырба деп келдим да. Эми бул жана коркуу маселеси боюнча айтып атабыз. Бул түрлөрү көп да. Чочулоо деген бар ага чейинкиси. Анан мен өзүм билгендерин айтып берейин. Бул жүрөгүң түшүп, үрөйүң учуп бир коркуу бул өзүнчө. Мисалы берем. Түшүңдөн коркуу, уяттан, ар намыстан коркуу. Же бирөөлөр сабап кетет, же өлтүрүп кетет деп коркуу деп мындай майдалап кете турган болсок да, негизинен болгондо. Бул өзүнүн булагы адамдардын жанагы жан дүйнөсү өзгөрө баштаганда, кандай бир кырдаалдарга туш келгенде бул өзүнөн өзү иштелип чыгат да, коркуу сезимдери пайда болот да. Мисалы бала кезде ар нерселерди айтып коркутканда биз ошондон көбүрөөк коркуп барчук да. Эмне болуп кетет, же болбосо лөлү алып кетет десе мындан коркосуң. Ал эми улам чоңое баштаган сайын жана улуттук патриоттук духта тарбиялоо болуп атты да эстердин ичинде. Анда өлүмгө деле бара беребиз, биз ата мекенди коргойбуз деген сезим менен турасың да, жана коркуу сезими экинчи планга жыла баштайт да. Ушундай менен мындай тарбияланып калдык да биз ошол маалда. Ал эми жана коркуу боюнча дагы айта бере турган болсо өтө көп немелер. Ушул жерден сурап турат, жаралат да. Сиз өзүңүз жеке тажрыйбаңызда ушундай нерсеге кептелдиңиз беле? Көп эле болду. Коркпогон адам болбойт да. Коркпогон адам болбойт, бирок коркууну жеңүү да керек да. Коркууну жеңүү деген өтө бир бул оор да. Анткени коркуу сезиминен кутулуш бир топ азапка алып келиши мүмкүн. Бул үчүн өзүңчө бир Кудайдын кудуретине таянып туруп, анан өзүңдү тобокелге салыш керек да. Бул аскер адамдарында, ар кандай согуштарда көп кездешиши мүмкүн. Бирок оор кырдаалдар болгондо коркуу сезимин жеңсең, анда ошо оор кырдаалдан чыгып кете аласың да. Мисалы өлүм коркунучу
ар кандай нерселер боло турган болсо, бардыгын Кудайга берип, жана тобокел эрдин жолдошу деген барго. Ошондой болуп өзүң коркуу сезимиң жеңсең, анда жеңип кете бересиң да, ар түрдүү кырдаалдарда чыгып кетесиң. Жеңиш кыйын да, коркуу сезимин жок кылыш кыйын да. Ошондой бир чекитке көтөрүлүш керек да, коркуу сезимин жок кылыш үчүн өлүм менен өмүрдүн ортосуна өтүш керек да. Азыр бармын, жокмун дегенге өтүшсөң, дайыма ошондой кырдаалда жүрө алабы анда? Дайыма жүрүүгө болбойт, бирок ал үчүн даярданыш керек да. Ошол маалда ошол эмеге өтүш керек да, кырдаалга. Ошого даярдык керек да өзүнчө. Кайсы бир 5 мүнөт, 10 мүнөт болуп калышы мүмкүн. 3 мүнөттө өтүп кетсең болот, ар кандай болот да өткөндө. Бирок өтсө болот. Өтүп кетсе болот да, ал адам өзүн ошого даярдаганында да. Могу коркуу келди да. Мисалы да, коркуу келди, коркуп атабыз. Ошондо адамдын жан дүйнөсүндө кандайдыр бир өзгөрүүлөр болобу, жылышуу дейби? Өзгөрүүлөр болот. Мында да акыл эч менен караш керек да. Эмне себептен коркуу сезими келип атат? Кайсы жактан келип атат? Мунун себеби каякта? Ошону иликтеш керек да, ошо маалдачы. Эмне себептен бул чочулоо, коркуу сезимдери келип атат? Муну кантип жеңиш керек? Ошондо маалымат булактары агып чыгат да, өзүңөн чыгып кайра жуулуп келет да. Эмне себептен коркуу сезимдери келип аткандыгын билсең болот да. Мындай карап турупчу, кайсы жактан келип атат коркуу сезимдер, эмне себептен? Жанагы кичинекей кезде ошого жараша каршылык көрсөтүү пайда болот да. Кичинекей кезде деп жана жогоруда айтпаңызбы, кичинекей кезде болбогон нерседен эле коркуп жүргөнбүз деп азыр ойлойсуң да. Мисалычы маселен эшикке чыкпа, жанагы тетиги дүпүгөн бактын арасында мындай бир жетип ашып желмооз бар, же болбосо мындай бир бирдеме бар, жерге жез кемпир бар деп койсо эле коркуп жүргөнбүз да. Мисалы а болбосо ал жакта тиги ата энең бир эме сабиз эгип койгон болот, же болбосо бирдеме эгип койгон болот да, ошону тебелебесин деп эле айтып койгон экен да. А бирок ошол нерсенин баягы коркуу нерсе мындай бир жөнөкөй нерсе. Анан айрым окумуштуулардын айтымында мындай пикир бар экен, маалыматтын жоктугу бул коркунучка алып келет деп. Бул баягы эски түшүнүктөн, эски адамдык инстинкт, табигый баягы фундаменталдык түшүнүктөрдөн калган нерсе дейт да. Буга кандай карайсыз? Маалыматтын жоктугу. Маалыматтын жоктугу негизичи көп нерсе, анын ичинде жаш кезде көп нерсени билбейсиң да. Чоңойгон сайын өзүңдү да тарбиялашың керек да, ошо кырдаалга жараша. Кырдаалдарда тарбиялаш керек да өзүңдү дагы. Ошол кырдаалда кандай кылыш керек? Эмне себептен сен ошо коркунучка туш болдуң? Сен балким мага туш болбой калышың мүмкүн болчу. Ошонун себептери бар да, ошону изилдеш керек да. Эмне себептен сен ошондой коркунучка туш келип атасың? Канткенде андай туш келбей калышың мүмкүн болчу. Мисалы эртең мененден туруп кечке чейин өзүңө өзүң отчет берсең, кечинде отуруп алып туруп өзүңөн сурайсың да, мен эртеден бери эмнени ойлондум, эмнени сүйлөдүм, эмне иштерди жасадым да, эмнелерди көрдүм, эмне себептен бир жаман окуяга туш болдум, же коркунучка туш болдум, же болбосо жакшы нерсеге туш болдум. Ошондо бүт эле өзүңө болот да, ар бир адамдын өзүнө байланыштуу болот да. Бул коркунуч сезимдеринин келиши дагы жаман нерселерге туш болуп, жаман окуяларга капталып коркуп калуунун дагы себептери өзүңдөн болот да. Жакшы. Биз жогоруда айтып атабыз, адамдын өзүнөн болот деп. Анан табиятынан коркуу сезими жокту адамдар болот окшойт да. Мындай ошондой адамдарды биз угуп калдык элек, ушул жана Огон согушунан деп агайларыбыз айтып калды. Огон согушунун ардагерлери агайларыбыз, сиздерге сөздү бурсак да, ушул табиятынан коркуу сезими бар жок адамдар жөнүндө сөз болсо. Эми коркуу деген ар кандай болот да, бир маалда бир күтүлбөгөн жерден келип кала турган коркуу сезими пайда болот да. Бир какой-то бир мүнөттөр, секундтардын ортосунда эле бир катуу коркунуч болуп кетиши мүмкүн. Анан биз жака баратканда алдыда эмне болот, ким менен жолугом? Биздин азыр бул сезимдер көбүнчөсү согуштун башталар алдында болот да. Бизге деген баягы вертолет менен бир жака заданияга кетип баратканда көбүнчөсү ойлончубуз да, мына биз учуп барып жетебиз, бизди баары эле күтүп отурбайт да, анан бизди кандай тосуп алат, ок менен тособу же башкалар менен тособу деген ар кандай ойлор келип, анан ошол кырдаалда кандай болуш керек деген, эми балка бетме бет келмейинче биз аларды кандай болуп кетерин билбейбиз да. Ошон үчүн деген биз ошол тез келген коркунучту жеңиш үчүн бир четинен баягы биздин командирлердин бизди башкарып келген офицерлердин кайсы жакты көздөй буруп коет, кимди каякка жумушайт дегендей
ошолордун план тактикасы болот да. Анан жеке өзүбүзгө келип калган коркунучтар да болуп атты да. Көбүнчөсү биз ушундайларга жолуп аттык. Ошол убактыда только бир гана өзүңдү өзүң сооротуп, өзүңдү өзүң токтотуп, акыл эсиңди жыйып, анан барып туруп, анан бир чечимге келиш керек да. Бул деген бат эле бир көз ирмемдин ортосунда боло турган сезимдер да. Бир ошолу башкара билген адам ошол жерден аябай оор акыбалдан чыгып кете алат да. Коркуу сезими эми негизинен өтө күчтүү катуу сезим экен да. Мындайга айландырганда корккон адамдан коркуш керек. Корккон адам өтө коркунучтуу адам болуп калат экен кээде. Баягы тоого чыкканбыз, атышып атабыз. Мен бир айыл элди алып түшүп, өздөрүнүн баягы эмесине жөнөттүм кыштагына. Жаш балдар, чалдар, кемпирлер бүт бардыгыны жөнөтүп көрүп карасам, биздин БМПлар экөө тең көсүнсасы жарылып, үзүлүп калып, ошолорду оңдоп аткан, ошолорду окружить этип алыптыр басмачылар. Баягы ошо душмандарыбыз да. Ошолорго жардам берем деген ой менен барып кирип кетиппин дагы, наргылар менен атышып кууп чыктым 4-5 эшөө экен. Наргы өткө өтүп алды дагы алар мени атып атат. Мен аларды атып барайтам. Бир маал ок тийди, ок тийгенде жыгылып калдым дагы, бутума ок тийди эле кичине сойлоп барып чукурга жаттым. Ошол жерде өтө катуу эме сезим пайда болду да мага. Кичине өзүмдү жыйып, бар жогумду эме кылып, эме кылбасам мен өзүм жоготуп кое турган эме. Себеби караңгы түн, эч ким билбейт мен каерде экенин. Өзүмдүн взводум тоодо жүрөт. Мен жалгыз келгенмин. Аркамда бир эле бала келе айтат эле. Ал да жок. Ошентип жатып анан биринчи адам эмеси ойго баягы коркуп турган моментте энеси келет экен. Энемдин баягы көз жашы агып тургандай сезилди дагы. Анан жирилип туруп кичине өзүмдү кармап баягы эме кылдым, гранатамды биринчи эме кылдым дагы түздөп чекасыны. Эме болсо өзүбүз жардырып берчү элек да. Себеби эгер олорго түшсөң кыйнап өлтүрөт. Көп кыйынчылыктарга салып коет. Ошонусунан коркчу элек. Кийин эме болуп туруп, Кудайга шүгүр, аркамдан балдарым барып мени сүйрөп алып чыгып кетишти. Ошо мынакы кыргыз элинде коркууну жеңүүнүн дейбизби, ошол коркпос болуунун, эр жүрөк болуунун элдик ыкмалары болгон багай? Же баягы сөз менен айтып коркпо деп эле койгонбу дейм да. Жок, ал бала кезден эле тарбияланган да эрге. Мисалы кантип болушкан? Бала кезден эле эс тарткандан баштап эле эмне жакшы, эмне жаман, эмнеден коркуш керек? Уяттан, ар намыстан, уурулук кылгандан, жаман иш жасагандан коркуш керек. Анан кийин мынабу элди сактагандан, ата энеңди сактагандан, эл журтту коргогондон мындан коркпош керек деген эме менен, акырындык менен тарбиялап өстүрүп, жанагы угутту киргизген да. Ошон үчүн жана биздин балдар душмандар келгенде өзүнөн өзү ойгонуп чыгып атканы, өзүдө кенинде да бар, анан жанагы кичинекейинен өскөн тарбиясы бар да. Азыр Советтер Союзунун маалында деле ошо патриоттукту көп тарбиялачу да. Аскерге барган балдарды жакшы көрүп, кыздар да сүйлөшчү, армияга барбай калса кыздар да сүйлөшпөй койчу илгери биздин тушубузда. Кемчилиги бар дегендей болчу, анан элдин арасында дагы андай кемтиги бардай сезилип туре берчү да ошо ошо маалда. Анан кыздар да жаман көрчү, бул деген мындай нормальный адам эмес дегендей сезилип турчу да. Ошон үчүн мындай тарбиялык мааниси илгертен кыргыз эми үчүн мына ушунча 4-5 миң деген жылдардан көп тарыхы бар, 2200 жылдык мамлекеттүүлүгүбүздү өткөрдүк. Кыргыздар ошо ат имгенде, тоого чыкканда же башына аябай катуу кайгы түшкөндө жанагы эмеси ойгонот, баатырдык дух ойгонот. Анткени аялыныкы деле эркегиники деле ойгонот да. Ошондой бир ата бабаларыбыздан калган, байыртыдан калган бир өзүнчө сакталып турган бир нерсе бар да. Ошо куясы болду, жерибесе тигиндей мындай болгондо деле курч кырдаалдарда ойгонот да. Бирок ошо ойгонгондо оң жака буруш керек да. Илгери Бакай, Кошой деген сыяктуулар жана акылмандар, олялар элди оң жака бууп турган да, болбосо сол жака да кетип калышы мүмкүн да. Жаш балдарда жана жүрөк түшүү деген бар го? Анан жүрөгү көтөрүү деген дагы бир ырымдар бар. Ушул багытта сөз. Ошо жана биологиялык жактан бул биз кичинекейибизден деле болгон. Бул жанагы бардык эле улуттарда бар, орустарда деле, түрктөрдө деле, башка казактарда деле бар. Жүрөгү түшүп калам. Бул биологиялык жактан да ылдый түшүп калат экен. Кадимкидей түшүп калат. Ошону көтөрүп камчы менен көтөрүшөт, анан апапташат. Түрктөр деле өзүлөрү мынтип апаптайып атышпайбы, жана чочуп кетсе деле.
Бир жана ошо күтүлбөгөн жерден кайсы бир коркунучтуу нерсе болгондо физикалык дене көтөрө албай өзүн эме болуп кетет да. Мисалы, катуу авария болгондо адам жаны чыгып кеткенде кеп да. Кайра кирсе кирет, кирбесе өлүп калышы мүмкүн да. Жана авария болуп катуу урунганда жана жан да ыргып кетет да. Ошол сыяктуу эле бул адамдын материалдык физикалык денесинде жүрөгү да ошондо мындай ылдыйлап эме болуп кетет да. Ошондо бузулуу пайда болот да биологиялык денеде. Ошондо коркуу сезими коркок болуп калат да. Итүрүү бийсе деле бирдеке болсо деле корко баштайт, бирдекеден катуу эшик жабылса деле корко баштайт. Качан аны көтөрүп эмдеп баягы ордуна коймайынча ошондой боло берет. Ошо коркунчак болот. Коркунчак болуп калат да. Кээ бирлер эшикке чыккандан корккон дагы эшикке чыккандан корк. Эми биз билбеген нерселер көп да бул жашоодочу. Сырдуу нерселер көп да. Биз жана атеисттик, материалисттик көз караш менен өнү көрүп калганбыз да. Ошондон улам биз кармалап турмайынча ишенбейбиз да, кудайды да кармалап көргүбүз келет да. Кудай ансыз ишенбей калганбыз да. Негизги нерсе адам өзү биологиялык жактан жасалган робот сыяктуу да, ал өзүнчө бир эме менен иштеп турат да. Анын өзүнүн функциялары бар. Уйдун жылкынын өзүнүн функциясындай эле адамдын өзүнүн функциясы бар да. Ошондон ашык нерсени биле албайсың да. Коркуу сезими болобу, башка информациялар болобу, алардын баарын билүүгө мүмкүн эмес да. Биздин айланабызды билинбеген, көрүнбөгөн көп күчтөр каптап турат да. Балким кайсы бир күчтөр келип калса адамдардын жаны корко баштайт, жаны корккондон кийин өзүнөн өзү корко баштайт да. Аны үчүн коргонууну түзүш керек да, коргонуу. Коргош керек да өзүңдү. Өзүңдү, үйдү коргош керек. Илгери ысырыкташкан, айдап чыгышкан, болбосо куучулар болгон, ушундай нерселер болгондо биз ошолордун баарын жокко чыгарып коюп туруп, көптөгөн өзүбүздүн каза салтыбыздан, ырым жырыбыздан, эм домдорубуздан алыстап кеттик дагы. Эч нерсеге ишенбей эме болуп калдык да. Эмнеден корксоң ошонун баардыгын кудайга айтсаң ал тез эле маселе чечилет да. Мындай жалпы коркунуч болот го, чочулоо кайсы бир маселе боюнча. Күтүлбөгөн жерден келген коркунуч жана коллективдик коркунуч бул жана эл үчүн. Мына буяктагылар айтып атпайбы, жана бир жака учуп баратканыбызды дейт, бул коллективдүү коркунуч болот да, эмне күтүп турат деген жана ушундай эме. Анан жеке коркунуч ушундай эмелер болот да. Азыр билдирес. Адагайында сиз үчүн Акак коомчулар ансамблинен жагымдуу чыгарма тартуулайбыз. Тыңдап койсоңуз. Thank you.
Абдагай бизге келип керектүүгө помокту ойлоруңуз менен бөлүшкөнүңүзгө ыраазычылык билдиребиз. Ишиңиз тегилип болсун. Рахмат. Кыргыз Республикасынын чек ара кызматынын полковниги, мамлекеттик чек ара кызматынын ардагерлер кеңешинин төрагасы Чолпонбек Буржуев агайды студияга чакырабыз. Чолпонбек, студияңызга кош келипсиз да бир жолу. Коркунуч деген сөзүңүз кандай түшүнөсүз? Өтө ойлонуп келе турган нерсе болсок, бул адамдын ошол бир чечим кабыл алуусун жана бир кандайдыр иш жасаса ошонусун жокко чыгарып койчу сезим да. Негизичи деңкисин бул аскер адамда душманды коркутуу, анан кийин ошол өзүнүн аскерин коркунучтан сактап калуу боюнча аябында чоң иш чаралар өткөрүлөт да. Негизи адам баласы корккондо биринчи эмнени жоготот? Ишенимди жоготот. Эң биринчи өзүнүн ишенимин жоготот. Экинчиден болсо ошол өзүнүн кылып аткан ишинде бир туура эмеско деген ойду алып келет дагы, анан кийин жанагындай айткандай мындай физикалык жактан коркунуч болот, денелерин калтырап басат да. Бул жеке адамдык. Ошол эле маалда жанагындай аскер адамдардын армияны дагы, же болбосо бүгүнкү күндө өлкөнү да коркутуп койсо болот. Мына ошол бүгүнкү күндөчү биздин кыргыз элинин тарыхында мисалы карап көрсөк, жанагыреки Манаста деле коркунучтар болгон. Мисалы билесиздер, чоң казакта Алмамбет жылкыны айдап калып калган кезекте Сыргакты жиберет кошунга барып кабарайт деп. Ошондо Сыргак баягы өзүнүн аты менен чаап келип, биздин Бакай атабыз аны найза менен чаап, камчы менен чапканча эчтеке айта албай калган. Мына ошол атка жеңил, тайга чап деп Манастын оң колу болуп жүргөн чоролордун бири ошондо коркунучка келген да. Эси мындайынан жалпы чоң армияны коркутууда мисалы тарыхта билебиз, Александр Македонский менен Дарийдин өлкөнүн ортосунда мисалы Дарийдин армиясы үч эсе көп болсо дагы, Александр Македонский ошол эртең согуш болот деген күнү бүт аскерин жаткырып уктатып өзү уктап жатып алган. Бул эмнени берген? Бул Александр Македонскийдин аскеринин ишенимдүүлүгүнө, Дарийдин үч эсе көп болгон аскерине коркунуч алып келген. Бул Дарийдин өзүнүн жүрөгүнө коркунуч түшкөн. Чалгынчылар айтып барды да. Айтып барды, тигилер уктап атат дейт. А булар коркот, эмне үчүн булар уктап атат? Биз аларга карын үч эсе көппүз депчи мисалычы. Ошол эле мына кыргыз менен казак элинин чабышында деле Ормон хан деле ошол казактарды коркутуу боюнча аскердик амал жарактарды аябандай колдонгон. Себеби дегенде опуза. Биз опуза деп коебуз. Бул деген аскердин уставында ошол маңдайыңда турган душманды, согушта турган душманды кандай кылып коркутуу керек, анан өзүңдүн аскериңди кандай ишенимде алып келе, бул уставта так жазылган. Анын көптөгөн методдору бар да. Мисалычы ошондо Ормон хан деген жанагы жылкылардын артына бактарды алып келип, түнчүндө көп отторду жактырып, ошол аркылуу каршы турган душманга мындай коркунуч берген да. Тебетеди дагы чоң кылып төмөт койдуңуз. Мына ушундай нерселерчи. Анан мисалы Улуу Ата Мекендик согуштун убагында кандай болгон? Мисалы Улуу Ата Мекендик согуштун убагында баарыки эми курал жарак аябында өсүп, ошол кезекте солдаттардын жалгыз калып калуу коркунучтары да болгон да. Ошондо жанагы траншейди кандай алып катыш керек, окопту кандай алып катыш керек, мисалы ушулар аркылуу сактап калууга. Анан эң күчтүүсү мамлекеттин башчысынын көз карашы туура болуш керек да. Себеби дегенде Сталин айткан: наше дело правое, мы победим депчи. Ошол аркылуу согуштун башталышында аскерлер качканда жанагындай заград отрядтарды койтуруп аттырган. Бирок кийинчерээк түшүнгөн, муну менен аскер адамды согуштара албайсың, ага ишеним керек депчи. Эң биринчи ишеним керек. Ишеним эмнеден пайда болот? Ишеним бул үй бүлөдөн пайда болот. Коркутуу менен биз тарбияла албайбыз, бирок коркутуунун да чеги болуш керек да. Тарбиядабы? Тарбияда. Мисалы бир нерсе менен коркутуш керек, бала коркуп туруш керек мисалы атасы менен. Бирок ошол эле аябаганда коркунучтуу болбош керек. Анда өтө эле ошол атасынан корксо, кийин бул баланын кандай болуп калышына жер караган болуп калат, жер караган бала болуп калат да. Ошон үчүн жанагындай душманды кыргызда керде бала кезинен үчүн алып койгон, жанагы музоо кезинен сүзүп кой деген мына ушундай нерселер душманга чыгылган.
балдарды болсо ошол если мисалы балада же болбосо ошол аскер адамда коркунуч болбосо жана кашкөй баатырлардай болуп армиясын кырып коюшу мүмкүн. Ошол коркунуч дагы жоопкерчилик менен бирдей болуш керек да. Коркунучту кандай жеңелиш керек? Бул сабырдуулук керек. Анан жоопкерчиликти сезиш керек да. Мисалы ошол жанагы эки биздин азыркы айтып атканда мисалы Советтер Союзунун убагында ошол Сталин айткандан кийин анан жана коркуу сезимдерин жоокерлер жок кылыш үчүн ошондой атайандай аягындай чоң комплекстин иш чара өткөрүлгөн да ошол ар бир солдаттын жүрөгүнө киргизген ушул биз жеңебиз биз бүгүн жеңилип атсак бирок эртең жеңебиз биз чындык үчүн күрүшүп атабыз депчи ошол эле учурда каршы душманга ошо коркуу сезим берчи нерселерди жөнөткөн мисалы самолеттордон жанагындай баракчаларга жазып ыргытып же болбосо ушун ушундай болгончу эми биздин бүгүнкү күндө ошол аскер адамдардын ичиндеги кээ бир адамдар ойлоп калышы мүмкүн мисалы чоң жетекчилер коркунуч мындай чечим кабыл алса кээ бир түшүнбөгөн адамдар бул коркуп кетти дейт коркуп кетүү менен сабырдуулуктун ортосундагы ошо сабырдуу чечим кабылдоонун ортосундагы аябагандай жакшы билиш керек эми биздин эмебизде биздин тарыхыбызда жанагындай кашкөй көк жал баатырлар ошол армия качып келатса дагы ошол жалгыз өзүнүн коркпостугу менен кайра армияга ошол колго дем берип кайра ошолорду кайра согушка алып кетип жаткан ушундай мисалдар биздин тарыхыбызда жанагы Манас эпосунда мындай сөз бар го жарагын темир кийгендер жалгызы саңга тийгендер депчи жалгызы миң миңди көрсө баягы шашпаган миң экен деп качпаган депчи мына ушундай ушул менен ошол жана жекечи баатырлар артында келаткан саң колдорду ошол алып кете алган бул ошол жааматтын же болбосо ошол аскер адамдардын ошол баатырдын көрөгөчтүгүнө кемеңгерлигине өзүнүн ошончолук баатырлыгына ишенип ошол жана коркунуч сезимди жеңип кеткендер көп болгон жогоруда сөз болду мисалы жанагындай кырдаалдарда кырдаалдык ситуацияны коелучу кырдаалда ошондой бир нерсе болуп таасир этип адамдын сезими анан коркпостукка ээ боло калат депчи ошол нерсени дайыма алып жүрсө болобу мисалы дайыма коркпостукка жетүү эми кандай бир дегинкисин менин оюмча ушул нерсе бул адам баласынын эң керектүү касиети да мисалычы ошол коркпостукту алып жүрүшчү өзгөчө аскер адамдарына өзгөчө эркектерге бүгүнкү күндө бизде ушундай заманбап техника аябагандай көбөйүп элди коркутуп койсо болот элди коркутуп койсо болот мисалы жанагындай бир ар кандай информация менен элди жалпы элди коркутуп ошонун жүрөгүнө бир туура эмес нерсени ойду салып койсо да болот мисалы азыркы күндө баягы күлкүлүү болор азыркы күндө бир интернеттен көргөзүп атат бир киши эркек киши салат жасап атат анан айтып атат баягы менин аялым кир жууда деле мен салат сатып отурмун депчи бул коркутуунун бир белгиси бул аяга алып келип жакшы нерсеге алып келбейт ал деген ошол нерсени алып келип өсүп келаткан балдар менен ошонун ортосуна алып келип анан кийин анын ошол нерсенин биз жыйынтыгын туура эмес жыйынтыгын биз 10-15 жылдан кийин көрүп калышыбыз мүмкүн да ошон үчүн мамлекеттик идеология керек бизге кыргыздыкы эмне биздин идеологиябыз даяр биздики Манас мына биз эми Афганда жүргөндө көп ушундай кырдаалдарга жолугуп аттык ошондо эмне үчүн жана Афгандын мажакеттери эмне үчүн коркпой согушат эмне үчүн алар эр жүрөк болот алар деген алар өзлөрүнүн жеринде да өзлөрүнүн жеринде мисалы кудай сактасын эгерде мына кыргызстанга бир жоо катылып келе турган болсо биздин эр жүрөк балдар ошондо көрүнө баштайт да анан жана ар дайым коркпой жүрө турган сезимди эметсе болобу деп суроо берип атпайбы ошол суроого айтып коеюн жана маджахет дегендер бар го булар деген мен жихаттамын деген сөздү билдирет да булар деген өзүнүн жанын жихат кылып берип койгон адамдар булар биз ошол биздин үстүбүздөн биздин элибизди жерибизди өзүнүн жерин коргогонго же болбосо ошол мусулманчылыктын бир жихатын аткарганга бир милдетин аткарганга биз өзүбүздүн жаныбызды жихат кылып кетип атабыз деген сөз да булар деген тирүү эле басып жүргөн адамдар өзлөрүн капка чейин өлүп калганбыз деп эсептейт бул тирүүлөрдүн арасында биз жокпуз биз өлөбүз бирок ушул эме өзүбүздүн милдетибизди аткарып өлөбүз деген сөз да
А мен ошон үчүн айтып атам да, ошо бийде эме баягы коркоктук сезим, батырлык сезим, ошонун баардыгы тең мына адамдын же болбосо бир элдин башына бир иш түшкөндө, бир ар кандай бир эме ситуацияларга кабыл болгондо ошондо пайда болот да. Мен ошо айтканым ушул. Бизде коркуу сезим менен батырдык сезим бирдей кетип атат. Кыргыз эли иштекеден тайбайт, иштекеден кайтпайт. Анан эки жолу революцияны кылдык, эки жолу эме кылдык, президентти кулаттык, бирок муну менен мактанышыбыз туура эмес. Бул артка тартып кетти мамлекетибизди. Ошондой болсо дагы биздин жигиттер убакты сааты келип мына ушундай оор кырдаал келип калганда ошондо чыга калат. Кыздарыбыз дагы, балдарыбыз дагы ошондо өздөрүн көрсөтөт. Мен толугу менен мынау кыргыз эли өтө батыр эл деп айта алам. Ошого кошулам дагы, ошо ойдо турам. Кыргызда макал барго, батыр бир өлөт, коркок миң өлөт депчи. Анан баягы макалды анчейин түшүнө албаган адамдар ойлошу мүмкүн, кантип бир киши миң жолу өлсүн депчи. Демек коркоктук ал кайра кайра өлгөн менен барабарбы? Ушуну чечмелеп берсеңиз да. Эми кыргызда баягы эке туура мисалы коёнду камыш жигитти намыс өлтүрөт дейт да. Ошон үчүн баарыке орустарда деле сөз бар, баягы бир өлүмдү не виноват деген мындайчы. Анан ошон үчүн биздин элибизде негизи мен бул кишилердин айтып кеткенде дагы ошол ушул эмени мисалы дүйнөдөгү эл экиге бөлүнгөн да. Азыр мурунчу бир көчмөндөр эли болгон, отурукташкан эл болгон да. Анан кийин отурукташкан эл негизи коркогураак болгон, анткени ал башка жака көчүп кете албайт. Ошол жерге баягы үйүн салган, ошол жерде баягы багы бар, же болбосо кандайдыр ошондой нерселер болгон да. Көчмөн элдердин эмне үчүн биз кыргыздар ошондой коркпойбуз дейт? Биздин көчмөн элдердин кандай болуп калган? Коркпостукчу. Анткени себеби дегенде күнүгө ат минген, күнүгө жанагындай жылкы кайтаруу, ууру келеби, жоого, анан аягандай ыкчам чогулган да, бат чогулган, бат чогулган. Ошол жана отурукташкан элдерге жанагындай баскынчылык болобу же жортуулук болобу ушундайларды өткөрүү менен көптөгөн мына көчмөн элдеринин ошол заманына жараша инсандары, ошол полковецтери бүгүн бизде калып калатат да. Анан дегинкисин жанагы коркок адам бул өлгөнгө тете. Себеби дегенде коркок адам корккон себебинен эч нерсе кыла албай мындайча айтканда кордолуп калат да. А биздин көчмөн элде болгон эч качан ийилген эмес да. Мисалычы азыр кинолордон карасаңыздар деле башка жанагындай тарыхый кинолордон карасаң падышанын колун өпкөн, атынан түшө калып жүгүнгөн, артынан мындай кылган да. А көчмөн элдердин да андай деген болгон эмес. Алар падыша менен колбашы менен тең ата сүйлөшкөн. Мисалычы жана биздин улуу курултайда келип мисалы падышадан болобу, колбашыдан, хандан болобу жөн эле отчет алган мындайча айткандачы. Бул дегенкисин айткан, бул байкелердин айтканына кошулам, ушул биздин каныбызда калып калган да. Чечкиндүү ыкчам бир убакытта баары бирге калган да. Азыр деги бизде жанагы биздин тарбиябыз чоң ролду ойнойт деп атпайбызбы? Себеби дегенде бала кезден эле бизге Манас айтканды үйрөтүп, Манастын кандай батыр болгонун, Курманбек батырдын кандай батыр болгонун, ушунун баардыгын биздин тарбиябыздан, анан баягы сиз айтып кетпедиңизби, көчмөн эл болгонбуз депчи. Биз ар дайым көчмөн болгондуктан ар кандай душмандарды катылга эме күтүүсүз жерден катылган душмандарга жооп бергенге биздин өзүбүздүн баягы түп тамырыбыздан бери согушчул элдердин эме элдерден болгонбуз да. Даже биз эмес, эркектер эмес, биздин аялдарыбыз, биздин кыздарыбыз, кыздардын ичинен да Жаңыл мырзага окшогон баатырларыбыз чыккан да. Ошон үчүн биз мен айта алам что кыргыз коркот, качан коркот? Кыргыз деген биздин келечегибиз начар болуп калбаса экен деп коркот, балдарыбыз жаман чыгып калбаса экен деп коркот. А мындай кыргыз эчтекеден коркпойт. Биздин баатырлар деген бүт дүйнө жүзүнө таанымал. Шөлпөнбай Тилебердиевке окшогон, эме Дүйшөн Кушоповко окшогон, биздин эчтекеден коркпогон, төсүн окко тоскон баатырларыбыз болду да, туурабы?
Анан эми биз баягы өзүбүздүн бир эменен айтып кетейин, бир үзүндү айтып коеюн. Бир аябай катуу жанагы эмени тора бороон алганда биз аябай бир шквальный огонго туш келип калдык да, баарыбыз башыбызды көтөрөлбөй жатып калган убак болду да. Анан ошондо биздин командирибиз туруп алып нары бери чуркап жүрдү, баарыбыз тура албай калдык. Турсаң эле атып атат да. Нары бери чуркап атышып, анан тиги АГСти чакырып келип жанагы гранатометтерди установка кылып баарын эметип, анан кийин ошондон чыгып кеттик да, ошол положениеденчи. Анан эми менин командир отом болчу, Кокенбаев Байгалик Исаевич деген казак эме полковник. Анан кийин сурадым да, согуш бүткөндөн, эмне үчүн сиз корккон жоксуз десем, эй мен командир болуп мен корксом деди. Анда силер эмне кыласыңар деди. Биз коркпошубуз керек деди. Мен корком дейт, бирок корксом дагы дейт, ошого каршы чыктым деди. Бул деген бул коркунучту жеңген менен барабар да. Жоопкерчилик. Анан ошого окшогон биздин офицерлер да болду. Мисалы Мамыркулов Алик Бейшенович, мына генерал майор азырчы, бизде азыр отставкага чыгып кетти. Анан бизде деген Ахматов Мухтар деген бир аябай нарындык жигитибиз бар болчу, эчтекеден коркчу эмес ал киши. Анан могу чоң жаргылтактан Токтосун Абдыбеков деген бар болчу. Ал киши деген вообще эле мындай сөзү жок, күнү жок, айткан жакка унчукпай барып, эмне эме тапшырма берсе ошону унчукпай барып бүтүрүп келген. Өзүнө кыйын болсо да, коркуп атса да, ошону билгизбей барып бүтүрүп келген жигит болчу да. Ушундай жигиттер бар болчу. Биздин арабызда кыргыздар баатырларга бай. Мен ойлойм, биз ушундай байлар турганда баягы чептен эрдин күчөк деп, биз чеп кургандан көрөчө, бизди ушундай баатырларды тарбиялаганыбыз, биз эчтекеден коркпойбуз да, тарбия бергенибиз. Токмой аганда, сиз үчүн жалпы телекөрүүчүлөр үчүн Акак Комузчулар ансамблинин жагымдуу чыгарма тартуулайбыз. Бизге келип керектүү кеп, омоктой, дымактуу пикирлериңиз менен бөлүшкөнүңүзгө ыраазычылык билдиребиз. Ишиңизге ийгилик болсун. Рахмат. Үсөн Кудайбергенов атындагы Каскадерлор Федерациясынын президенти, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Рахатбек Бердикеев агайды студияга чакырабыз.
Катагай студиябызга кош келипсиз дагы бир жолу. Ушул көрсөтүүнү баштардан теманы тандап, баягы коллектив менен теманы тандап, анан бекитип, анан конокторду баштаган кезде дароо эле эсиме сиздер келдиңиздер. Анткени ушундай коркуу сезимдебизби, жана тобокелчилик, анан баягы мурдагы жашоо азыр жок дейм, баягы көчмөндүк жашоо. Бирок ошону кайсы бир деңгээлде жашаткан, кинодо болсо дагы ошол нерсени чыгармачылык чөйрөдө жашаткан сиздер, каскадерлор. Ошол тобокелчиликтин чоң ортосунда жүрүп менен бирге ушул коркуу сезимин айкалышкан маселеде өзүңүздүн оюңузду айтсаңыз дагы, анткени силер ошол нерсени түгүнүүгө бет келген адамдарсыздар дегендей. Эми коркуу сезим жөнүндө айта кетсек, коркуу сезим жана көп болот, көп учур болот коркуу сезимде. Коркуу ар бир жаны бар нерседе коркуу сезим болот да. Сезимсиз, коркуу сезимсиз иш кылууга болбойт. Мисалы үчүн биз бир түрк жазардын астында ошону карап көрүп жыгылса кандай болот, жаман жагын биринчи карап көрүш керек. Жаман айтпай жакшы. Туура эмес, туура эмес түшүп калса кандай болот? Ошон үчүн биринчи ыкмага көндүрүп, бир каскадерди үйрөтүш үчүн ошону ыкмаларга көндүрүп, ошо физический подготовленный болуш үчүн даярдап, тренировка кылдырып, анан биз түрктөргө салабыз да. Коркуу сезими жок адам болбойт. Коркуу сезими жок иш кыла албайсың. Коркуп ошол сактанып иш кылыш керек да, акылга таяп. Акылга таяп иш кылса, любой ишти жазса болот да. Мисалы, эгерде баягы коркуу сезим такыр эле жок болсо, эч нерсени тоготпой каласың, анан өсүү болбой калат деген сөз уктук элек да, буга кандай карайсыз? Эми мындай да, коркуу сезим да действительно мындай да. Адам баласын деле карап көрсөңүз, бир мезгилде чоңоюп адам баласы жашып, кичинекей кезинде биз ошо коркуу сезимдер болбосун деп жана тушоосун кесип атпайбызбы, бата берипчи. Ошол мезгилде ошо тушоосун кескенде ала жипти кесип атайын, балдарды чуркатып, ушул балдар сыяктуу чуркасын деп ырымдап, чуркаган бала келип кесет го, бул кыргыздын ырымы да. Ошондон башталат турган. Ошол жактан башталат да. Кыргыз бала кезинен баштап ошо коркуу сезимди жоготуп, ата баласы ырымдап жана коркуп кеткенде апаптап, бул эненин мээрими менен келип апаптап коет атпайбы? Ошодо эненин энергиясы берет. Ошо дагы чоң балага энеси келип бир жерде тайып жыгылып кетсе, ай балам жыгылып кеттиңби деп эмесин күйүп, анан коркуп калган жоксуңбу деп апаптап атпайбы? Ошо да адамга бир топ дем берет да, бала кезинен баштапчы. Ошондой дем берүү менен биз дагы ошо түрктөргө киргизип атканда адамдарды ошондой кылып даярдайбыз да. Анан ошол сыяктуу эле мына келечекте ошо бала бир мезгил болуп атпайбы? Адам ошентип өсөт, кичинекей чагынан чоңоет, анан чоңоюп бир мезгилге келгенде адам курчуйт. Бир мезгилге келгенде ошо биздин каскадерлор жаш кезинде курч болот да. Ошо бир мезгилге келгенде адам курч болот, ошо кезде акылдан адашпаш керек да. Ошо кезде курчтукка жаштыкка салып алып, жаштыкка салып жаңылып калбаш керек турмуштачы. Ошондон коркосуң да. Ошон үчүн жана айланайын абайла деп ата бабалардан бери энелерибиз айтат, апаларыбыз айтат, айланайын абайла, жыгылып калба деп алкап турат. Кыргыздын айланайын деген сөзү эле кандай нерсе? Айланайын, мен сага келген баланы мен алайын деп турат да. Ошондой көп жакшы нерсе да бар да. Мисалы сиздерге балдар келет да, мисалычы жаш балдар эч кандай, мисалы атка минүшү мүмкүн, бирок сиздердин жанагындай түрктөрдү, сиздердин баягы ички баягы ашканаңарды билбейт да, мындай кылгандачы, кухняңарды билбейт, түрктөрдү билбейт дегенде. Бирок келген кезде бала кайсы бир деңгээлде коркууну жеңип келиши мүмкүнбү? Же баарын сиздердин? Жок, ошол мындай орустар айтканда зов души деп коет го, мындай өзүнүн көкүрөгүндө ошол каскадер болом деген каалоо тилеги, каалоо тилеги да, каалоо тилеги менен келет, каалайм ушу каскадер болом деп. Анан ар бир аракет кылат, жөндөмүнө жараша болуп калат да. Баардык деле ушу кыргыздын канында бар өзүчү. Кыргыздын баласы бала кезинен баштап эле минип ат үстүндө чоңоет, анан даже ат үстүндө чоңойбогон ушу шаардык кээ бир кыздарыбыз бар да, ушу мектепте окуп жүрүп мына көчмөндөргө бир эмес эки үч өткөндө мисалы ошондо катышып чыккан биздин ушу шаарда өскөн кыздарыбыз бар, ат минип келип үйрөнүп зато, бирок өздөрүнүн ошо
кыргызчылыкка берилип, кыргызда кандай менген мындай ыкмаларын үйрөнүп анан минип чыгышты да. Өздөрүн ошол биринчи келгенде коркушат албетте. Акылы бар адам коркот да. Анан ошол коркунучту жеңип, анан ат мингенди үйрөнүп, ыкмаларын үйрөнүп, анан мына көчмөндөр оюнунда бир эмес эки көчмөндөр оюнунда ойногон мектеп окуучуларыбыз бар. Канда бар да, канда бар. Деги эле ушул бардык коркунучту түрктөрдүн баарын ушул каскадерлор аткарат да. Мен Ракатты экөөбүз жаш кезден бери билем. Ошо жана биздин кыргыз каскадерлорунун эң бир атактуусу, эң бир күчтүүсү Кудайбергенов менен чогуу иштеп, те Орто Сайда жылкыларды чогултуп, түрктөрдү жасап жүрдүк. Биз көрдүк, ошо биз мен катышпасам да аралашып жүрдүм. Мен ойлойм да, коркунучтуу жердин бардыгын тең ушу каскадерлор аткарат. Себеби дегенде булардын жардан учуп кеткени бар, жанагы отко түшүп кеткени бар, анан атайын барып чалып жыгылып, анан ашып түшүп, ушундай бир коркунучтуу жерлердин баарын ушулар аткарат да. Анан эми мен ойлойм, ушу бул жакка дагы эр жүрөк адамдар барат да. Рахаттын тарбиялаган балдарын көрүп жүрөм мен. Бардыгын өткүр, өзү айтканда курч курч жигиттерди тандап алган, командасы күчтүү. Анан жанагындай кээ бирөөлөр аттын жанына басып баргандан коркот. Минбек турсунчу. А булар болсо аттын кулагын ойноп атпайбы. Аттын жанына жармашып, тие анан бияны ашып кетип, өрттөбүп, анан өрт менен кошо чапкылап, бул деген аябай эле кыйын жумуш. Эми баягы каскадер десе да ойлокот, каскадер деген каска кийип эле чаап жүргөн экен депчи. Андай эмес да, булар аябай кыйын иш аткарат да. Булардын жумушу аябай кыйын. Мына коркунуч чынын айтканда ушуларда да. Мен буларды ойлойм, ошо биздин жанагы эр жүрөк баатырлардын арасына кошсо болот буларды да. Рахмат. Жанагы мындай эми улакчыларды угуп калдым эле да. Улакка кирип атканда мейли аламаны болобу, мейли жана беш беш коркосуң дейт. Улакчыларды мындай атка мингенден кийин аларды тааныбай каласың го, мисалы башкача адам болуп калат го. Жерде жүргөн жакшылык эле мындай эле бизде эле, а бирок атка мингенде эле башкача. Улакка баштаары кезде жанагы гимн ойнолгон кезде улакчына көп бөрү деген оюн үн угулган кезде жүрөк бир дүрдөйт. Жанагы баягы эми баарыбыз эле өткөнбүз да, өзгөчө эркек балдар баягы мурча чыгар кезде мындай дене боюң титиреп анан бир эки сокко өткөргөндөн кийин эчтекени билбей кирип кеткен сыяктуучу. Ошондой болосуң дейт да, улакка кирип бир эки улакта кармагандан кийин атка бир эки сүзүлгөндөн кийин эле жанагы оору да жок дейт, жана коркунуч да жок дейт да, каяктан кирип экенин белгин билгис дейт. Анан ушундай кырдаалдар аркылуу баланын коркуусун жок кылса болобу, же болбосо ушул кырдаалдардын пайдасы зыяны дегендей? Ошол мезгил кээ бирде мындай балдар деле түрккө кирерде жакшылап үйрөтөсүң да, могу жерден кулайсың сен, могу бийиктиктен кулап, эгерде өзүңдү жоңшо корксоң, коркуу сезим болсо бир жериң ооруйт депчи. А сенде коркуу сезим жок болсо, коркпой турсаң сенин сыртка тээп турат кырсыкты деп ошентип үйрөтөбүз да. Ошентип психологический адамга дем берип, ошентип жардам берип эме кылсак, ошо балдарга мындай орустарда айтканда дух берип, дем берип турсак, адамды жыйынтыктап, анан өзү любой түрктү жасап атканда ошо акыл менен жасайсың да. Анан коркпогон адам акылдан адашпайт да. Анан көбү ушу коркуп адашып кетишет, алдырып ийет коркуу сезимге. Ошон үчүн коркуу сезимге эч качан алдырбаш керек да. Анан ошол сен ойлогон жана постановщиктер ойлогон түрктөр аягына жакшы чыгат да. Жыйынтыгы жакшы болот. Жыйынтыгы жакшы болот. Сиз айтып атасыз, мына коркуу ар бир адамда болот депчи. Бирок бир болбогон нерселерге корккон да болот го, мындай жөнөкөй топчудан же суудан же оттон корккондор. Ушуну кантип түшүндүрүп бере аласыз? Эми мындай да, ар бир адамда коркуу сезими бар да. Жөнөкөй нерселерден корко берсең баягы коркконго кош көрүнөт боло берип, анан суудан эмнеден коркосуң? Суунун тереңдигинен коркосуң. Негизи оттон эмнеден коркосуң? Отто калсаң кыйын действительно. Ойлонуп иш кылсаң коркпойсуң. Анан ата бабадан арбага колдосун деп өзүң дем берип турушуң керек. Ата бабалар, апалар бала кезден эмне үчүн апаптаган? Ошо апаланын, эненин мээрими, ошонун сезими баланын демин көтөрсүн деп апаптайт. Ошондо бала болсо дагы өзүнүн сезиминде мына мен коркпой калдым деп кичинекей да внушение менен ошо коркпой калат. Рахмат.
Жанагы үсөн агайдын 27 метр бийиктиген секирген Гиннес китебине кирген анан. Гиннес китебине кирген. Анан эми ошол баягы Гиннес китебине кирди, кадрдан көрдүк. Мындай сырткы караган адамга мындай ар түрлүү ой калтырат да. Анан эми ал жанында болгон адамдар башкача айтып бериши мүмкүн дегендечи. Эми ошол секирүүдө Үсөн агайдын өзүнүн бир кандайдыр бир ошол кезде өзгөрүү, аң сезимде өзгөрүү, могу коркуу дагы эгерде өтө корккон адам анын психологиялык жабыркап калышы да мүмкүн экен да. А эгерде коркунун жеңген адам кандайдыр бир аң сезимдик дагы бир ачылууларга, чыгармачыл ийгиликтерге жетүүгө да бир өбөл көрсөткөн экен. Ушул багытта агайдын мисалында айтып берсеңиз да. Ошо мындай да, жанагы 27 метр бийиктиктен кулаш ар бир адамдын жанагы дем жетпейт да, дуку жетпейт да. Ар бир адамдын ошо 27 метр бийиктикте эмес, ат үстүнөн кулаш, кээ бирөө мына билип туруп атты чаап келат, бул жерден кулайсың десе чаап келат, азыр кулайм деген психология бул өзү оор да, азыр кулайм деп. Ал эми аттын үстүндө туруп анан 27 метр бийиктикте ылдый карап туруп сууну көздөй кулаш, бул оор да өтө. Ошону жеңип кулаган адам, ошол сезимди башкара билген, ошол страхты жеңе билген адам Үсөн Кудайбергенов болгон ошо бийиктикте. Ал эмес 10 метр бийиктиктен туруп ылдый карасаң башың айланат, ушундай коркуу сезимдер келет да. Анан аттын үстүнөн ошончолук расчетун алып Үсөн Кудайбергенов ошончолук баарын принциптап көрүп, эс акылы менен мындай жазса болот деп көрүп, анан жасап берип ушу дүйнөгө татыктуу Гиннес китебине кире турган түрк жасаган да. Ошондо деле баягы эсептеген күндө деле да ар кандай болуп кетиши мүмкүн эле да. Ооба да, тобокелге салат. Ошого тобокелге салды. Калганын тобокелге салат да кудай деп. Ада кудай дегени ушул болчу. Өтө татаалы. Өтө татаалы. Эй сиздерден ойлонуңуздар. Бир жакшы каскадер табыш үчүн көп жигиттерди карап чыгып анан ушунун ичинен мынобу ылайыктуу деп жана аттарды тандайт го, могу күлүк болот, могу күлүк болбойт деген сыяктуу кылып балдарды тандап алып анан ошол аябай жоопкерчиликтүү кыйын жерине келгенде ошондой күчтүү күчтүү балдарды кое берип анан ошолорду баягы киного тартып атканда баардыгы тең аябай элдин көңүлүн бура тургандай жерлерди тандап тандап туруп булар чыгарышат да. Анан ошондо мен ойлойм да, рахат уже канча жылдан бери иштеп атат, канча жигиттерди тарбиялап койдуң, ошо мен сурайын дедим эле да. Эми баягы мындай айта кетсек, ушу Үсөн Кудайбергенов федерациясы 2007 жылы түзүлгөн. Үсөн экебиз өтүп кеткенден кийин бир 5 жылдай аза күттүк, андан кийин ошо 2 жылдай аза күттүк. Анан 2 жылдан кийин ошо Үсөн Кудайбергенов атында каскадерлер федерациясы түзүлгөн. Анан ошо каскадерлер ушу мени шайлап, ошондон бери ушу каскадерлерди жетектеп жүрөм. Азыр мына көчмөн оюндарын өткөрүп аткан жаш каскадерлордун баарында ошо биз тарбиялаган жигиттер, буюрса ошо мындан ары да көп жаш муунду тарбиялайбыз деп ойлойм. Жанагы жогоруда айтып кетпедикпи, коркуу сезим деп. Ошол биздин кыргыздын жигиттери, сиздер да айтып кетпедиңер, кыргыз эч качан корккон эмес деп. Кыргыз дагы корккон эмес, жаштардын баары тең ошондой коркуу сезими жок. Ушундай бизде воинственный жигиттер көп. Ошон үчүн ошолордун направлениясын туура направлять этип мен деген жигиттер каскадер болуп келип иштеп атышат. Ошо жаш муундарды дагы көп тарбиялайбыз деп ойлойм, буюрса. Рахмат. Анан тиги силер жанагы эле каскадерлорду тарбиялай бербей аттарды да даярдайсыңар да. Ошого ылайыктуу аттарды. Анан азыр силерди азыр каржылаган эч ким жок. Өкмөттөн үмүттү үзүп койгонсуңар дегендей. Азыр ошо өзүңөрдү өзүңөр багып, жылкыларыңарды багып, жанагы сарайларды арендовать этип аябай көп түйшүктөр тартып атпайсыңарбы? Анан мен ойлойм да, эми ушул кыйынчылыктардын баарын баштан өткөрүп келатасыңар, анан эми келечекте кандай болуп кетет силердин жанагы эл үчүн кызмат кылып жүрө бересиңерби, же мындан башка кесип тандайсыңбы, ушундай кандай карайсың да ушул жагына? Эми мындай да, туура суроо бердиңиз. Действительно азыркы учурда ат багыш өтө оор. Биздики ондогон аттарыбыз бар. Ат эми велосипед эмес экен, турса мындай коюп койгон жерге тура бербейт. Ал деген күнүгө чөп жейт, жем жейт, суу ичет, витамин алып бериш керек, ветврач караш керек, жанагындай көп каражаттарды талап кылат да.
Эми ошону өзүбүз, өзүбүздүн чөлтөгүбүздө Кыргызстандын намысын көтөрөбүз, Кыргызстандын туусун көтөрөбүз деп ушул убакка чейин тайманбай аракет кылып, ошо федерациябыздын жигиттери менен кошулуп бирдикте тияктан жумуш кылып чыгып калса, аны аткарып, буяктан жумуш чыгып калса, муну аткарып, ошол аттарыбызды багып аракет кылып жүрөбүз. Анан буюрса сиз айткандай аягына эми бул жумуштун аягы деле жок, бул жумуш баягы Кыргызстандын намысы үчүн, Кыргызстандын келечеги үчүн. Аркыр агай, жалпы телекөрүүчүлөр үчүн жана сиз үчүн Акак коомчулар ансамблинен музыка тартуулайбыз, тыңдап койсоңуз. Рахат агай, бизге келип керектүү кептериңиз менен бөлүшкөнүңүзгө ыраазычылык билдиребиз. Ишиңизде ийгилик болсун агай. Жакшы болсун. Адам баласы кандайдыр бир ийгиликке жетүүдө сөзсүз түрдө коомдук пикирди жана элдик билимди эске алуу менен өзүнүн коркуу сезимин жана ошондой эле ийгиликке жеткирүүдө кандайдыр бир тез таасири тийгизе турган бөгөттөрдү жеңүү үчүн ириде коркуу сезимин, өзүнүн аң сезимин, ишенимин жана маалыматтуулугу менен жеңип, ийгиликке жетсин деген изги тилек илгерүү менен бүгүнкү көрсөтүүбүздү жыйынтыктайбыз. Келерки эфирден кезишкенче аман туруңуздар.